Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нурмажоевич Жапаровдун демилгесин алкагында социалдык келишим долбоору ишке киргизилди. Анын негизги максаты аймактарда чакан ишкердикти өнүктүрүү, жаңы иш орундарын түзүү, муктаж үй-бүлөлөрдүн жашоо шартын жакшыртуу жана оор кырдаалдан чыгаруу болуп эсептелет. Социалдык келишим долбоору алгач пилоттук райондордо жүргүзүлгөн. Бул Кадамжай жана Жумгал райондорунда. Андан кийин ал пилоттун жыйынтыгы ийгиликтүү болгонуна байланыштуу республика боюнча жалпы улантылып жатат. Анын алкагында 2022 жылы 2800 үй бүлөгө, андан кийин 10000 үй бүлөгө 2023 жылы 100000 сомдон каражат берилди. Слайдта аймактар боюнча толук маалыматтар көрсөтүлгөн, таанышсаңыздар болот. Бул максатта жалпы республикалык бюджеттен 1 миллиарддан ашык акча каражаты жумшалды. Социалдык келишим долбоору инклюзивдик принциптин негизинде ишке ашып жатат десем эч жаңылышпайм. Долбоордо 1000ден ашык майыптыгы бар адамдар катышууда. Ошондой эле 43000ден ашык баланы камтып, анан дагы бир айтып кетүүчү нерсе 95.6% биздин айымдарыбыз түзөт. Социалдык келишим алкагында 2 жылда 12800 үй бүлөгө кайтарымсыз жардам берилип, долбоор республика боюнча дээрлик 5000ге жакын жумуш орундарын түзүү менен 70000ден ашык үй бүлө мүчөлөрүнүн турмуш шартын жакшыртууга жардам берди.